97-жылы өкмөт токтому менен суу чарба жана кайра иштетүү министрлигинин алдында Токтогул районунун суу чарба объектилерин финансылоо боюнча атайын фонд мамлекеттик ишкана түзүлгөн жана мыйзам кабыл алынган. 17 жылдын ичинде аталган фондко жалпысынан 725 миллион сом которулган. Токтогулдуктардын келип түшкөн арызы боюнча бул 17 жылдын ичинде бир дагы көзгө көрүнөрлүк суу чарба объектиси курулган эмес. Ал эми которулган акча каражаттар белгисиз жана шектүү жеке менчик фирмаларга бөлүнгөн. Мисалы Каражыгач айылында жайгашкан Каражыгач каналынын жалпы сметалык баасы 26 миллион сом. Бирок узундугу 1 километр болгон каналга кеткен чыгым негизсиз 53 миллиондон ашык каражат жалпысынан талап кылынган. Мамлекетке 28 миллион сом зыян келтирилген. Дирекцияга тиешелүү буга окшогон фактылар арбын. Мындан башка Токтогул районунун Мазар суу айылына курулуп башталган каналдын бүгүнкү күнгө чейин 23 миллион сом бөлүнүп берилсе да, белгисиз себептер менен 10 жылдан бери бүтпөй келет. Ал эми айылдын тургундары 10 жылдан бери каналы жөнүндө эч кимдин маалымат алышпай, 500дөй гектар суусу жок, каркырап жаткандыгын айтып келишет. 2014 жылы байкоочу кеңештин төрагалыгына дайындалган биринчи вице-премьердин бир тууганы Тазабек Сарпашев жана дирекциянын директору Чотоев Талай дирекциянын уставынын 19 пунктун одоно бузуу менен суу чарба жана башка объектилерин курууга пландаштырылган тизмесин жергиликтүү кеңештин депутаттарынын кошмо жыйналышынын токтому менен бекитерден мурун эле алдын ала акча каражаттарды жумшап беришкен. Негедир азыркы күнгө чейин укук коргоо органдары баа бербей келишет. Суу маселеси чечилбесе, акцияларга чыгабыз деп жатышат. Мындан сырткары аталган дирекция боюнча мыйзамды одоно бузган фактылардын бар болгондо байланыштуу кээ бир аткаруу бийлигиндеги күчтөрдүн кийлигишүүсүнөн чочулап, Токтогул районунун элинин көпчүлүгү жергиликтүү кеңештин депутаттары жогорку кеңештин деңгээлинде комиссия түзүлүп, жеринен барып бийликтеп келүүсүн суранууда.